Ошол кереметтердин бири, Алланын керемети мендеги нерселерчи. Эми менин бул дүйнөдө эң максатым, төрт эле максатым бар. Биринчи максатым — асман, жер, адамзатты жараткан эгебизди ыраазы кылыш. Экинчиси, себеп болгон ата энемди ыраазы кылыш. Үчүнчү, менин ушул кылым карыткан касиеттүү кыргыз элимди ыраазы кылыш, ага кызмат кылыш. Төртүнчү менин максатым — дүйнөлүк рекорд коюу. Ошол эле төрт максатым бар. Эми элчилик, эми бирөө положительный сөз айтат, бирөө отрицательный сөз айтат. Эми баардыгын бир Аллага гана салып коюп, биз только алдыга жылабыз. Менде биоэнергия, биоток, биомагнит, биоимпульс бар, төрт касиет бар. Биомагнит темирлерди жармаштырат, биоэнергия кагаз, пластмассаларды жармаштырат, ошону тартат. Эми бул төрт беш касиеттин эми Алла берген да, бул рекорд, мировой рекорд. Эми Алла ыраазы болсун баарыңаздан. Биз ошондой бейиштей жерди Аллах берген. Аллага шүгүр. Мына айлананы карагыла, жаратылыштарды карагыла, кандай кооз жерде жашайбыз. Тоолор, зоолор, суулар, мөңгүлөр, бак дарактар, куштарды карагыла, жаныбарлар. Өтө кооз жерде жашайбыз, бейиштей. Муну баалаш керек, баркташ керек. Биз байбыз, кыргыз эли бай, кыргыз эли бай. Алтын десең, алтын бар, көмүр десең, көмүр бар, сымап десең, сымап бар, баардыгы бизде бар. Биз байбыз. Биз келечекте, иншаллах, эң алдыңкы мамлекеттерден болобуз, иншаллах. Аллах ошо жеткизсин. Биз бир гана дуба кылышыбыз керек. Эми президент, эл башкарган.